It is my pleasure to welcome His Excellency Mr. Sadir Zaparov, President of Kyrgyzstan. Your Excellency, you have the floor. Hurmatlı memleket jana hükümet başçıları, hurmatlı Birikken Ulutlar Uyumunun başkı katçısı, hurmatlı törağa. Sözümdün başında uçurdağı pandemiyalık kıyın kırdağılda konferansiya ötkörüp jatkandığı üçün Ulu Britanya menen İtalya hükümetlerine razıçılık bildiremin. Bugün bütkül dünya yüzü siyaktuu ele Kırgızstan Glasgow sammitinin çeçimlerin kütüp jatabız. Akırkı jıldarı ölköbüzdün tabiatı jana kalkıbız klimattın özgörüüsünün ters kesepetlerin kadimkidey seze baştadı. Ошондуктан Кыргызстан Париж келишиминин духун жана максаттарын актай тургандыгын билдирип кетемин. Аны ишке ашыруудагы татаал кыйынчылыктарга карабай биз позитивдүү маанайдабыз. Климаттын өзгөрүүсүн басаңдатууга, глобалдык өнөктүккө, анын ичинде Кыргызстандын 2030 жылга чейинки улуттук аныкталган саясатынын алкагында жоопкерчиликтүү жана ар тараптуу катышууну улантабыз. Урматту делегация башчылары, Кыргызстан 2030 жылга парник газдарынын эмиссиясын 44% кыскартуу максатын коюп жатабыз. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк эмиссиянын түзүмүндө биздин өлкөнүн үлүшү анча чоң эмес. Болжол менен 0.3%ди түзөт. Ал эми эмиссиянын табияты өндүрүштүк эмес, адамдардын жашоосуна байланышкан. Башкача айтканда антропогендик мүнөзгө ээ. Биздин эсептөөлөргө караганда климаттын өзгөрүүсүн токтотууга багытталган орто мөөнөттүү шашылыш чараларды ишке ашыруу үчүн 7 миллиард АКШ долларын талап кылат. 2053 жылга чейин Кыргызстан өнүгүүнүн жашыл платформасында көмүртексиз жетишүүгө аракет кылабыз. Биз табиятка зыян келтирбестен өнөр жай тармагын жана турак жай коммуналдык секторун көмүртектик энергия булактарынан биринчи кезекте көмүр жана мазутту колдонуудан арылтып, аны электр энергиясына толук өткөрүү үчүн кичи жана орто гидроэлектрстанцияларын куруу боюнча долбоорлорду ишке ашырууну баштадык. Бүгүнкү күндө 10го чукул кичи жана орто гидроэлектрстанциялары курулуп жатат. Айрымдары жакында эле ишке берилди, жарым жартылайы келе жаткан жылдын акырына барып ишке киргизилет. Париж келишиминин духуна ылайык мен өнүккөн өлкөлөрдүн инвесторлорун гидроэнергетикалык тармакта анын ичинде мамлекеттик жеке өнөктөштүк принциптеринин негизинде өз ара пайдалуу кызматташууга чакырам. Прогрессивдүү технологиялар, инновациялар жана ноу-хау болбосо Кыргызстан үчүн пландаштырылган мөөнөттө жашыл экономикалык өсүшкө жана көмүртексиз жашоого жетүү кыйын болот. Буга байланыштуу бардык кызыктар тараптарды, биринчи кезекте эл аралык көп тараптуу банктарды, климаттык фонддорду жана корпорацияларды биз менен тыгыз иштешүүгө чакырамын. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Кыргызстан үчүн кылымдардан бери келе жаткан мөңгүлөрдү, суу ресурстарын жана улуу тоолорду климаттын өзгөрүүсүнөн гана эмес, экономикалык абийирсиз ишмердүүлүктөн сактап калуу өтө маанилүү. Тилекке каршы Кыргызстанда мындай прецеденттер бар. Ошондуктан мен дүйнөлүк коомчулукту мындай бизнес практикасына биргелешип каршы турууга чакырам. Ыңгайлашуу программалары жана долбоорлору айыл чарба, суу ресурстары, энергетика, өнөр жай, өзгөчө кырдаалдар, калктын саламаттыгы, токойлор жана биотүрдүүлүк сыяктуу аялуу секторлорда ишке ашырылат. Биздин өлкөнүн 94% тоолор экенин эске алсак, алдыдагы иштердин масштабы биздин өлкөдө эбегейсиз зор. Аларды ишке ашыруу үчүн дээрлик 3 миллиард АКШ долларын талап кылат. Саммиттин урматтуу катышуучулары, климаттын өзгөрүүсүнүн терс таасирине байланыштуу мен айткан көйгөйлөр көп жагынан тоолуу өлкөлөргө мүнөздүү. Аларды чечүү үчүн өкмөттөргө, анын ичинде Кыргызстандын өкмөтүнө тышкы жардамдар зарыл. Буга байланыштуу биз Глазганын чечимдерине муктаж, өнүгүп келе жаткан тоолуу өлкөлөр үчүн өзүнчө максаттуу каржылоону сунуштайбыз. Атап айтканда биз мөңгүлөрдү, токойлорду жана биологиялык көптүрдүүлүктү сактоого,
табигый кырсыктарга даярдыкты жакшыртууга, тоолуу айылдарга да жашаган жамааттарга, айрыкча аялдарга жана балдарга социалдык экономикалык колдоо көрсөтүүгө басым жасоо менен климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлаштыруу боюнча максаттуу программаларды ишке ашыруу үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун калкасында атайын фонд түзүүнү сунуштайбыз. Узак жана кооз сүйлөгөндөрдүн доору өттү, максаттуу, ыраттуу жана натыйжалуу аракет кылууга убакыт келди. Сөзүмдүн соңунда биргелешкен аракеттер аркылуу гана көйгөйлөрүбүздү чече аларыбызды баса белгилегим келет. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Thank you, Your Excellency.